Ассалому алейкум, Ютуб көрүүчүлөрү! Мобу чөптү айтам да, мобу чөптүчү биздин Кыргызстанда көбү чөптү көтө баштап коет да. Башкача да бир аты бар болуш керек деп ойлойм да, бирок көбү айтат ушу көтө баш депчи. Эмнеге бул ушундай ат? Аты да кулакка да жаман угулат да мунун немесичи. Мобунун аты эмне, кыргызчасы же орусчасы эмне? Орусчасын билбейт экенмин мен, кыргызчасын эле билет экенмин да. Азыр бул саргайып кеткенден кийин жаман да, саргайганча мал жей берет, саргайып кеткенден кийин уже мал жебей калат да. Билгендериңер болсо, жазып койгулачы мунун аты эмне экенин, ушул чөптүн. Баарыңарга салам алейкум.